Внимание! Говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. О, бул жеңиш. Алыс жол, алыс жолго чыкканбыз, азабын чегип бышканбыз, серпишкенди жыкканбыз, жер астына түшкөнбүз, асманга да учканбыз. О, бул жеңиш кыйын жол, кыйын дебей кеткенбиз, көп суулардан кечкенбиз, өлөм бирөө дешкенбиз, кырылыш шаар майданга куштай учуп кеткенбиз. Тийбегенге тийишкен, өзү келип катылган, пулемет болуп атылган, карышкыр болуп качырган, жексурларды көргөнбүз, желдетти ашынган, катылганга катылып, биз дагы жалын чачканбыз, замбирек октоп атканбыз, тизеден канга батканбыз, жоолошконго айтканбыз: «Сен дөбөт, биз арстанбыз». Качырып кирип арстандай, качпаганын кырганбыз, кебелбей бекем турганбыз, келгенин кайра кууганбыз, таянаар тоосун калтырбай, ташын талкан кылганбыз, көлгө түртүп көбүнө бекигенин тапканбыз, бетине кара жапканбыз, Берлинге желек асканбыз, даңаза кууга бүттү деп дубалдарга жазганбыз. Сураган бизден жооп угат: сепил бузган селденбиз, жазбай аткан мергенбиз, жеңип көнгөн элденбиз, жеңиш ырын жаңыртып, жерге кайра келгенбиз.